Мындай жигиттерибиз бар, мындай кыздарыбыз бар, мындай кыздарды тарбиялаган аталар бар. Мен ойлойм, келечегибиз кенен, Кудай буюрса, көп ийгиликтерди жаратабыз. Рахмат, чоң рахмат. Ушундай, Шермухамед аке, бүгүн баардыгын өзүңүз айткандай толкундатып, баардыгынын жүрөгүн жумшартып, көп нерселерди айттыңыздар. Алла Таалам баарыбызды алуучулардан эмес, берүүчүлөрдөн кыла берсин, жакшы нерселерге себепкер кылсын. Рахмат. Баарыңыз анда эмесе Шыныгүл мырзага бир дүңгүрөгөн кол чабуулар. Шыныгүл айымга дүңгүрөгөн кол чабуулар. Эки ооз сөз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Биринчиден, Аллах Таалага чексиз кул жана шүгүрлөр болсун. Анан кийин пайгамбарыбызга, саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Пендеге ыраазы болбогон Аллахка ыраазы болбойт дейт. Бүгүнкү ушул кеченин уюштуруучулары, конкурстун уюштуруучуларына Аллах Таала ыраазы болсун. Бирөөлөрдүн умрага баруусуна, автоунаалуу болуп калуусуна себепчи болуп жатасыздар. Бул эмгегиңиздер үчүн Аллах Таала сообуну эселеп берсин. Ошондой эле ушул убакыттан пайдаланып, мен мени өстүргөн ата энеме, туугандарыма, ошондой эле жолдошума терең ыраазычылык. Бул менин гана жеңишим эмес, баарыбыздын жеңишибиз. Себеп дегенде, буга менин ата энем, туугандарыбыз дуа кылып салым кошту, ал эми жолдошум мени түшүнүп, ошол балдарымды карап, дайыма мени колдоп турду. Адам Мадиеви деген китептен окудум эле, адамды ажалы менен ырыскысы андан эч качан кутула албайт дейт. Ушул ырыскыбыз экен, биз себебин кылдык, аракет кылдык, окудук. Ушул ырыскыны берген Аллах Таалага чексиз муктуулук жана шүгүрлөр болсун. Рахмат.